Бүгүн мына бээ саткан Бегип аттык балага айгыр ат келиптир. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ушул аттын маалыматын, чоо жайын, кылык жоругун, ден соолугун, баасын, бүт баарын сиздерге мен сурап, тактап алып берейин. Кимге жаккан болсо, кабарлашыңыз, баалашыңыз, номурду калтырабыз. Жөндүү баада деп атат. Бойлуу, сындуу, субагай көрүнөт. Азыр мен маалыматтарын бир четинен алам. Ага чейин дагы бир эки кагып, ары бери бастырчы, Муслим. Ага, чудачы, болду, кайта бер. Чудай бер. Болду, иним, ошол жерге эми токтоп турабыз. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Ошондо бою канча чыгып калат дейсиң? Ушул Муслимге бойлоп ала бересиңер да. Жакындап көрчү, Муслим. Жакшы экен, иним, бир ат келип калды деп чакыргандан келдик, бир маалыматын берели эми. Аттын жашы боюнча жаңасы. 4 жаш жаңасы. Ооба. Азуусун, ылдыйын эми сай. Үстүнө эми сайып атат. Ылдыйын сай болду, үстүнө эми сайып атат. Жакшы экен. Таза кыргыз жылкы. О кунанын деле уже текшерип. Кунанын деле текшерилген. Ооба. Тарбиясы мыктыбы? Тарбиясы жайында. Оң, сол, поворот, наоборот, бар жогу жайында. Жакшыдай көрүнөт бирок. Ол жака эми билдим. Таштарды абайла мен. Таштарды абайлы. Таштар чачып атат биз жак карап. Болду, кайта. Бунун дүртү вес Бегип атка угулуп кетти го, акырын болду, иним. Бол. Жакшы экен. Боюну канча чыгат дедик? Бою таза 1.60. Таза 1.60. Жакшы экен. Анча мынча улага салым көрүнгөн бекен? Анча мынча эмес, түзүк эле. Кадимки А? Буттарын көрсөңүз, канча кордук көргөн. Тепсенип тура, алды арттары. Анда жакшы эле чабылып жүргөн ат экен да. Бар. Мен кудай кааласа. Жакшы экен. Токтоп тур, иним. Азыр мен бир четинен тартайын, жакыныраактан, анан дагы маалыматын айтайлы. Мунун баасы канча, иним? Баасы жакын. Кечин эле кам бар, 270 миң. 270 миң. Ооба. Жакшы. Болду, кое тур. Мен жакындан тартайын. Ана көзү, кабагы. Бу таноолорун карашы. Базар эмес. Жакшы адам алып, жакшы тарбиялап кылсын да. Арт жактары токтоду, кара палван экен, а? Арт жактары. Ак. Сүдө шошак, а? Сүдөр түз, а? Акырын бастырар. Болду, кайтар. Болду, иним, жарайт. Kaltak gibi. Ага. Нарагыраак болду. Ар жагыраак, э? Болду, болду. Күн ысык болду. Кайтар. Ушулат экен, туугандар. Кимге жакса. Муслим, номурду айтабызбы? +996 771 771 72 70 72 70 75. 75. WhatsApp, M-Bank, Sembank баары ушунда.